Біріккен Ұлттар ұйымының баш катчысынын жубайы Пан Сун Дектин Кыргызстанга иш сапары эне жана баланы коргоо улуттук борборунан башталды. Учурда төрөтүйүндө үй бүлөнү пландаштыруу жана жаш энелердин мектеби деген буунун эки чоң долбоору иштеп жатат. Негизинен эне жана баланын өлүмүн кыскартууга арналган долбоорлор кантип аткарылып жатканын Пан Сун Дек өз көзү менен көрүп чыкты. Жыйынтык жаман эмес. Программанын алкагында дарыгерлердин тажрыйбасын жогорулатууга жана медициналык жабдыктарды алууга мүмкүнчүлүк түзүлүүдө. Энелердин өлүмүн, балдардын өлүмүн төмөндөтүүгө, анан энелерге балдарга болгон медициналык жардамды күчөткөнгө жардам берет. Өзүңүздөр билесиздер, мына Кыргызстанда быйылкы жылы ушу перинаталдык программа деген ишке кирип атат. Бул деген эң жакшы проекттердин бири деп ойлойм. Пан Сун Дек балдар менен да жолукканды көңүл сыртында калтырган жок. Бул жолу мектеп окуучулары буунун баш катчысынын жубайынын өз оозунан англис тилинде жомок укту. Балдар болсо кызыккан суроолорун берип жооп алып, Пан Сун Дектин колунан белек алды. Жеткинчектердин эсинде кала турган жолугушуунун жыйынтыгы эстеликке сүрөткө түшүү менен аяктады. Аны телевизордан көргөм, ал бизге жомокту айтып берди, белекти айтып берди. Жакшы жүргүлө деп айтып. Мага бул чоң кызмат. Бизге бияка келип, биякта бизге жомок айтып, абдан сонун экен. Пан Ги Мундун жубайы ошондой эле өлкөдөгү укук коргоо органдарынын өкүлдөрү менен да жолукту. Алар адам укугунун корголушун жана балдардын тамак ашу тууралуу пикир алышты. Мээрим Бакир кызы, Азамат Кыдыр Токтоев, Коомдук 1 канал.